саламатсыздар урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү. Сиздерди каналымдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Бүгүнкү көтөрүп турган тема бул деген качан куу өзүнүн кожоюнун тактан түшүрүп, анын бийликтен кетирип, өзүнүн тагдырын өз колуна алганда кандай жыйынтык боло алат кээде. Ушу боюнча сөз кылабыз. Бул деген Гаитидеги болуп өткөн революция боюнча сөз болот да. Гаити деген мамлекет, бул деген бүгүнкү күнү жалгыз дүйнөдөгү тарыхтагы мамлекет, кулдар жеңип өзүнүн мамлекетин куруп алганы боюнча мындай мисал да. Башка ушундай мисал жер жүзүндө тарыхта жок. Гаити ушул тарыхта жалгыз кулдардын көтөрүлүшү деп таанылат. Анан 1791-1804 жылы болуп өткөн ал көтөрүлүш. Анан мындай алганда 1804 жылы ошол биринчи көз карансыз кара түстүү мамлекеттин түзүлүшүнө алып келген ушул мамлекет. Билесиңер, 19-20 кылымдарда толук бүт кара тоору, кара терилүү адамдар ушул европалык колонизаторлор аркылуу, же болбосо ушул Япония же башка күчтүү күчкө кирген мамлекеттер аркылуу колония болуп багындырылган болчу. Албетте, кулчулукка айланган болчу. Анан көбүнчө ушул европейдиктер ошо 19-17 кылымдан баштап 19 кылымга чейин аябай чоң мындай кулдарды жыйнап плантацияларды салып, баягы чоң географиялык ачылыштар болгондон кийин жаңы дүйнө деп ачып, Америка Штаттары, Кариб аралдары, баягы ошо Саргас деңизин бүт кезип, ал жердеги бүт аралдарга кант тростнигин, кант чөбүн өстүрүп, башка каучук жана башкаларды өстүрүп, алардын баарын иштетиш үчүн ушу биринчи иретте баягы Европадан чыккан түрмө зектерди мындай айтканда колдонуп, анан алардын күчү жетпегендиктен ошо Африкадан жана башка өлкөлөрдөн кулдарды, кара түстүү, кара терилүү адамдарды кулчулукка алып келип иштетишкен да өлкөчө. Ошондой бир аралдардын бири ушу Гаити болгон. Гаитиде ошондой анан элдерди жыйнап алып, кара түстөгү аларга үстөмдүк кылып, алардын укугу жок болуп, аларды баягы Рим кездегидей байыркы мындай эч кандай укугусуз кул катары кармап, аябай ушуну мыкачылап, жазалап, эгерде укпаса уктуруп мындай иштетип келишкен да. Өзгөчө бул жерде Гаитиде француздар, француз колониясы болуп калган, француздар басып алган аралдарды. Анан албетте алар деген ушул жерден аябай иштетишкен ушул кара түстүү адамдарды. Кулчулук колониализмге мындай алышкан да. Көбүнчө ошол жерде Гаитиде ар кайсы Африка мамлекеттеринен кара түстүү адамдар келген. Алардын тили ар кандай болгон да, алардын жалпы тили болгон эмес. Алар биринчи иретте өзүн бири бирин түшүнгөн эмес. Ошон үчүн бири бири менен баягы сүйлөшүп, баарлашып, кандайдыр бир пландарды түзүүгө кыйын болчу аларга. Бирок акырындап жыл өткөн сайын ошол француздар бир тилге үйрөтүп, ушул ар кайсы Африка мамлекеттен келген элдерди анан акырындап бир эрежеге үйрөтүп ушинтип келатканда, жалпы Гаитиде өзүнүн баягы Африкадан так эмес, ар кайсы өзүнүн уникалдуу культурасы пайда боло баштады да, тили пайда боло баштады. Алар деген баягы Африкадан алып келген ишенимдердин жаңы ишеним түзүп чыгышты да. Анан ошол француз колониясы аябай көп акча алып келчү Францияга. Кээ бир учурда Франциянын ички дүн продукциясына тең акча алып келчү. Ошол колониялар Гаитиден аябай көп эле акча түшчү да ошол кантты сатуудан. Анан кулдардын эмгек шарттарын жакшы көтүзүп берген эмес француздар. Күн ысык, күн өлөрчө иштетет, талаадан өлүп калса ыргытып ийет иттерге. Анан ушинтип катуу аябай басым кылышкан да. Бирок ошону менен бирге Франция өзү дагы баягы кулдарды тилге үйрөткөндө алардын башына ошол Франциядагы идеяларды кошуп коет да. Бул дагы Франциянын өзүндө 3 идея пайда болгон да. Бул либерте, эгалите, фратерните деп. Бул деген эркиндик, бул деген баягы теңдик жана ошол билимдик. 3 ушул нерсе Гаити элине, Гаити кулдарына. Алар да ошол француздарга окшоп
баягы Франция революция болуп кетип, Францияда монархияны түшүрүп, ошол монархияны түшкөн көрүп, кулдар угуп, ошол биз деген ушундай революция, ошол биз наарабызда жасабайлыбы деп ушундай ойго алып келет да. Ошондо кулдар баягы вудунун ушул жерде так Гаитиде алгачкы вуду дини пайда болот. Вуду дини бул деген өзгөчө дин да, бул деген баягы мындай кара магия деп эсептелинген дин. Булар деген баягы вудулар ошо ушундай балык бар да, фугу деп коет япондор, кузовка деп коет орустар. Бул деген баягы эки тиштүү балык. Эки тиштүү балык каралдады жейт, анан коргонот ийнелер менен, ийнеси скелетинде өзүнүн теринсинде жана аябай уулуу да нейротоксин. Бул деген нейротоксинди аябай мындай ага мындай чара көрүүчү эмчекте мындай ага нейтрализацияланган мындай андан сакташ үчүн эмгичекте ушул даба таба ала элек да, ушул уусунун дартынан. Ошо так нервге урат дагы адамдын ой пикирин, баягы сезим, сезүү каналдарын бүт баарын жок кылып салат да ушул уу. Анан ушуну колдонуп туруп Гаитиде вудулар, ушул колдундар ушуну үйрөнүшкөн да. Баягы адамга ушул ууну берет, адамга ууну бергенде адам эс күчүн жоготот жана негизи бүт баягы нервтер талкаланат. Узун дендрит деп коет, баягы узун убакка мындай эстөө жөндөмү жок болот, талкаланат толук менен. Адам мурунку эмнени билсе ушунун баарын унутат да. Анан көбүнчө ушундай уудан адамдар өлөт да, мууну пөлөп. Бирок эгерде ууну кандайдыр бир концентрация азыраак берсе, бир гана эсүүчүсү баягы ээси талкаланат, аң сезими талкаланат. Анан ушинтип адам такыр мындай көңдөй болгон мээ менен калып калат да. Ал адамды алып алып туруп кайра басканы үйрөтүп, кайра тамак жегенди үйрөтүп, кандай маалымат ичине кошуп койсоң ошол маалымат менен иштей берет да. Баары эмес, көбүсү өлөт, бирок кандайдыр бир деңгээлде эгерде аз ого берсе, кандайдыр көлөм менен. Ошондо кээ бир адамдар аман калып, бирок баягы ички мээсиндеги маалымат толугу менен сүрүлүп кетет да. Ошондой адамдар, бул колдундар, бул мактар зомби деп аташкан да. Зомби бул деген алардын кулдары болгон. Алар ушинтип элдерди кулдарды өзүнүн кулдардын кулдары да, мындай айтканда жасатып алып туруп, ошол зомбилер кандай гана ага буйрук бербесең баарын аткарчу да. Анан ошондон дагы азыркы массалык культурада фильмдер келип баштады да, баягы зомбилер боюнча. Зомбилердин алгачкы реалдуу прототиптери ушул вуду колдундар менен, вуду мындай кара магия менен алектенген табыптар менен ушул алгачкы табылган нерсе да. Анан ушул зомбилерди алар ар кайсы нерсеге колдонушчу. Анан кээ бир зомбилер албетте убакыт өтөрү менен нервтери калыбына келип калып атышты, качып кетип атышты. Бирок кээ бир зомбилер ошол жаңы үйрөтүлгөн адам катары бүт эмнени айтпасаң баарын жасашчу да. Анан алардын дагы өзгөчө дини пайда болгон. Бул жерде мисалы үчүн 6-чы күндүн атасы деп Легба деген кудай бар, кара кудай мындай. Алардын динин карасаң бул таза баягы шайтанчылык да, сатанизм да, мындай айтканда өзгөчө. Анан алардын баягы дини кулдар аябай баягы катуу франциялык колонизатордун басымынын астында мындай укуксуз күнү, анан албетте мындай бир кызыктай кара жана начар диндер пайда болгон ушуларда. Анан ошол көтөрүлүш 1791 жылы башталат. 1791 жылы 22 августта вуду жаат башчылар жана кулдардын лидерлери Букман деген демилгечи болуп туруп, ошол франциялык администрацияга каршы курал колдонот алгачкы. Анан көтөрүлүштүн баардык жеринде тез таралып кетет. Бүт аралдын бүт жери баягы бүт элдери ушул вуду колдундардын басымы, маалыматы, буйругу менен ишти башташат да. Анан негизги ошол Гаитидеги көтөрүлүштүн фигуралары бул Туссен Лувертюр болгон. Биринчи революциянын негизги лидери, дипломат башчысы, муну дагы баягы кара Наполеон деп атап коюшкан. Анткени Францияны жеңгенде укмуштуу эле ошол кезде Наполеондун атагы чыгып аткан. Наполеон бүт Европаны жеңип аткан, а бул жерде болсо Туссен Лувертюр француздарды жеңип атат да. Анан Жан Жак Дессалин Лувертюрдон кармалгандан кийин жүгүрүштү уланткан, анан ошол алгачкы Гаитинин президенти болгон.
Ан Генри Кристоф жана Александр Петион командачылар көз карансыз мамлекеттин кийинки лидерлери болушкан да. Ушул мисалы үчүн сүрөттөрдү карасаңар, бул биринчи солдон оңго бул Туссен Лувертюр, анын оң тарабында же силерге сол болуп көрүнөбү, бул Жан Жак Дессалин, анын ылый жакта так ошондой эле Генри Кристоф жана Александр Петион. Баары тең ушундай кулдар да, француз аттарын алышкан, европа аттарын алышкан, французча үйрөнүшкөн, өз ата тегин туулук унуткан ушундай кишилер да. Анан негизги окуялар 1791-93 жылы куралдуу көтөрүлүштүн жана катуу согуштардын этабы болот. Аябай катуу салгылаш болот. Ошол негизи лувертюрлар үйрөнүп, тактиканы үйрөнүп, аскер тактиканы үйрөнүп, ошол француз колониялдык полициясын жок кылганга жөндөмү жетет. 1794 жылы Франция өз колонияларын кулчулукка жокко чыгарат, баягы буйрук кылат Францияда ошол революциялык комитет. Ошондо 1802 жылы Наполеон бийликке келгенде Францияда, Франциялык революциядан кийин ал деген кайра кулчулукту орнотуу үчүн армия жиберет. Лувертюрду кармашат, кармап туруп камашат. Анан 1804 жылы көтөрүүчүлөр кайра ошол жиберилген армияны талкалап, көз карансыздыгын жарыялайт да. Анан ушундай ошо Наполеондун аскерлеринде жеңишет Гаитидеги кулдар. Анан көз карансыздыгын жарыялагандан кийин бийликке ошол Жан Жак Дессалин келет жана мамлекеттин биринчи башкаруусундай этабы башталат. Албетте булар армияны түзүшөт, расмий бюрократия түзүшөт, мамлекеттик органдар түзүшөт. Анан Гаити аталышын ошол колдонушат, Гаити аралын байыркы аталышын мамлекеттин аталышына катары колдонушат да. Бул эми тоолуу жер дегенди билдирет. Анан аябай көз карансыздыкка келгенден кийин европалык карганда аракеттер, пираттар келип кол салат, алардын жыйынтыгы чыкпай коет. Анан Европада чоң согуштар башталып кетип, 19-чу кылымдын аягында, 20-чу кылымдын башында буларга тиешелүү көңүл бурушпай коет да европалыктар. Анан бул деген азаттык кыймылдарынын аябай мындай үлгүсү дем берген, дүйнө жүзү боюнча колониялдык Европага каршы ушундай күрөшкө бул үлгү болгон. Анан негизи ошол бүгүн болсо бир начар жери болуп кеткени, бул деген көз карансыздык болсо дагы бул мамлекет өтө кедей да. Бүгүнкү күнү абдан кедей, кедей мамлекеттердин ошол катарына кирет. Эмгичекте мындай ичинде маданият жакшы өнүгүп элек, анткени кулдардын баягы мээсиндеги болгон бүт маалыматты сүрүп чыгышкан булар француздар өз кезегинде. Анан негизи ошол аякта акыркы жылдары мындай жер титирөө болуп, аябай гуманитардык катастрофа болгон, аларда эмгичекти вууду ошо өнүгүп келатат. Ал жер эмгичекти аябай криминалдуу жер, аякта ак киши болобу, азиат болобу барганга мындай өтө кооптуу болот. Барсаңар Порто Пренске, барсаңар Гаитиге эч кандай кепилдик жок да жашооңорго. Анан албетте бул абалды жеңиш үчүн баарына билим бериш керек, таратыш керек. Бирок бул мамлекет өзү ал аракеттер жасап атат. Аракеттер жасап аткан кезде дагы президенттерин өлтүргөнгө жетишип атат, ичиндеги мафиялар, группировкалар. Ошо бирок эмгичекте бул нерсе баягы өз нугуна түшө элек да Гаити, бирок аракети зор болуп. Ошол кыскасы ошондой Гаитинин ушундай мисалы бар да. Эгерде билими жок болсо, биринчиден маңкурт кул кылса, бирок баары бир эркиндикке жетсе болот. Бирок эркиндикке жеткенден кийин дагы маданият маселеси баары бир кала берет да. Анткени маданиятсыз цивилизацияны куруу мүмкүн эмес, күчтүү мамлекет курууну мүмкүн эмес да. Анткени ал үчүн билим керек, мамлекеттик институттар керек, коомдук институттар керек жана кандайдыр бир деңгээлде ошо цивилизациянын башкы нерселерин билүүгө керек да, башкы эрежелерин билүүгө керек. Ошондой Гаити, ошо Гаити тургундарына чоң ийгилик каалайм. Мен ойлойм, бул эгерде бир нече дагы жыл керек, ошол жылдары аракет кылса өкмөтү, элди окутса, сабатын көтөрсө, баягы тартипти орнотсо катуу, ошондо бул мамлекет өнүгүп гүлдөп кетет. Андай эмесе кийинки видеолордон көрүшкөнчө комментарийлерге пикирлериңерди жазгыла. Thank you.